Ассаламу алейкум устаз, сиз айткан болчуңуз адамдын максаты татыктуу жашоодо жашоо деп, аны түшүндүрүп бериңизчи деп суроо жолдогон экен телекөрүүчүбүз. Мусулмандын татыктуулугу, мен азыр айтып өттүм, сахабалардын татыктуулугу. Бийлик ээлери, дөөлөт ээлери суктанган. Бир сахаба жамак чапаны менен барып, Месирди ачып келди. Бир сахаба барып, Оманды ачып келди. Бир эле сахаба. Бир сахаба бар. Тажылуу падыша, али белгисиз, сабатсыз, туугандары кууган, жага эле бир жума болот элек туугандары менен 10 жылга келишим түзгөн, өзүн пайгамбармын деп атаган бир араптын бийлигине миңдеген төөлөргө жүктөгөн салыкты жөнөттү. Тажылуу падыша. Месир Мукавкис пайгамбары саллаллаху алейхи вассаламга 2 күн жөнөттү. Дарыгерин жөнөттү. Каптаган дары-дармектерди жөнөттү. Анын бирине пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү үйлөндү. Маригып денебизге. Бир эле сахабанын айынан. Бир эле сахаба Мусаб ибн Умайр 18 жашар бала Мадинаны ислам дөөлөтү кылып койду. 18 жаштагы. 18 жаштагы. Субханалла. Мусаб ибн Умайр Мадинаны түптөдү. Ясрип эли өтө кызык эл. Жөөттөрдүн борбору. Жөөттөрдүн илимий борбору. Анын тегерегинде Табук, Тайм, Фадак жөөттөрдүн бардыгы Хайбардагы жөөттөрдүн илим алып турган. Мына ошол жөөттөрдүн борборунда Мусаб ибн Умайр келип 1 жылдын ичинде али белгисиз, туугандары кууган, сабатсыз адамды падышалыкка алып келе турган кылып койду элди. Бир сахаба. Татыктуулук мына ушунда. Эл менен иштешти билиш, элди жетелей билиш, ынандыра билиш. Эмне менен? Аллахтын акыйкаты менен. Агрессивдүүлүк, кишаламай, бетталамай, бул мусулмандын сыпаты эмес. Татыктуулук буга ылайык жашоо. Ылайдан суу ичсе да татыктуулук менен ичүү керек. Рахмат устаз.